Москвадан Казакстанга 5 пересадка үйүңүздөрдөн барып алып кетебиз. Кирди чыкты кылабыз жана жолдо документтериңиздерге да жардам беребиз. Машинабыз таза жана ыңгайлуу. Сиздерди жолдо чарчатпай, аман эсен алып барып келет. Сиздердин кызматыңыздарда өз ишин мыкты билген тажрыйбалуу Эрнис. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. 89 296 544 564 89 250 17 16 16. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда 24 саат бою байланыштабыз. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар. Президент Садыр Жапаров бүгін 2 июльда саламаттыкты сактоо системасынын кызматкерлеринин кесиптик майрамы медицина кызматкерлеринин күнү менен куттуктады. Мамлекет башчысынын куттуктоосунун тексти. Мамлекеттин эң негизги байлыгы эл журтубуздун саламаттыгы үчүн күнү түнү күзөт кылып, жан чыдагыс ооруларга күбө болуп, кайратыңыздардан тайбай, эркиңиздерден жазбай, чечкиндүүлүк менен адам өмүрү деп күрөшүп келе жатасыздар. Сиздердин бейтаптардын дартына даба, өмүрүнө себепчи болуп, жашоого болгон үмүттөрүн жандырып келе жаткан эбейсиз эмгегиңиздер үчүн терең ыраазычылыгымды билдирем. Мамлекетибиз социалдык тармакты өнүктүрүү, жарандардын саламаттыгын чыңдоо, жашоо сапатын жакшыртуу жана өмүрүн узартууну өлкө саясатынын артыкчылыктуу багыттарынын өзөгү катары баалайт. Акыркы жылдары республикалык бюджеттин жана ошондой эле эл аралык фонддордун, донорлордун эсебинен саламаттык сактоо тармагында инновациялык долбоорлор ишке ашырылып, инфратүзүм жана жакшыртылып жатканын белгилей кетүү керек. Дарлоо ишин оптималдаштыруу үчүн дагы жаңы технологиялар, жаңы ыкмалар керек экени айкын. Электрондук саламаттык сактоону толук кандуу ишке киргизүү менен саламаттык сактоодогу көйгөйлөрдү чечүү алда канча жеңилдейт. Саламаттыкты сактоо тармагынын инфратүзүмүнүн модернизациялоого, ошондой эле ооруканаларыбызды заманбап технологиялар менен жабдууга жана өлкөбүздүн кайсыл бурчугунда болбосун сапаттуу медицина кызматтарын көрсөтүүгө жетишүү үчүн медицина тармагына инвестиция салуу башкы максатыбыз. Ошондо гана жалпы журтубуздун айрыкча алыс каймактардагы элибиздин сапаттуу медициналык жардамга жеткиликтүүлүгүн толук камсыздай алабыз. Биз ооруларды алдын алуу ишин биринчи орунга коюу менен баштапкы медициналык санитардык жардам системасын маанилүү багыт деп билебиз. Бул багыт албетте тажрыйбалууда сыккан медициналык адистерсиз натыйжа бере албайт. Ардактуу саламаттык сактоо кызматкерлери тизмектелип өткөн иш-чаралар сиздердин жардамыңыздар менен гана өз максатына жетет. Сиздердин эмдүү, шпалуу колуңуздар менен мээримдүү мамилеңиздерди бир да медициналык шайман алмаштыра албайт. Андыктан улут саламаттыгы сиздердин колуңуздарда. Ар бир дени сак мекенишибиз өз өлкөсүнүн экономикасын көтөрүүгө салым кошот. Ошондуктан өлкөнүн башкы каармандары бул медиктер деп айтууга толук негиз бар. Бардыгыңыздарга бекемден солук, берекелүү турмуш каалайм. Жакындарыңыздар менен бирге бакубат өмүр сүрүңүздөр. Элдин сак саламаттыгы жагындагы ишиңиздерди албан ийгиликтер коштосун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Булак Сереп кежи. Екатеринбургда энеси сатууга аракет кылган бала Кыргызстанга алып келинди. Орусиянын Екатеринбург шаарында энесинин камкордугусуз калган кыргызстандык 8 жаштагы бала 1 июлда мекенине кайтарылды. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги маалымдады. Министрликтин маалыматына караганда 2022 жылы Екатеринбургда кыргызстандык баланы апасы сатууга аракет кылгандыктан ал Свердлов районундагы мамлекеттик социалдык тейлөө мекемесине убактылуу жайгаштырылган. Мындай аракети үчүн баланын энеси 5 жылга эркинен ажыратылды. Бул убакыттын ичинде башкы консулдук тарабынан тиешелүү иштер жүргүзүлүп, жашы жетелек балага жана анын апасына карата соттук териштирүү жүрүп, баланы мекенине алып келүү жана Кыргызстанга кайтаруу үчүн документтерди тариздөө маселелери иштелип чыккан. Былтыр август айында 36 жаштагы келин баласын 300 000 рубльга сатууга аракет кылган. Булак Назар Ньюс кежи. Кыргызстан Казакстанды айланып өтүп, Россия менен соода жүргүзө алат. Кыргызстан менен Өзбекстан Казакстанды айланып өткөн жаңы транспорт коридору аркылуу Россия менен соода жолун ача алат. Бул тууралуу Спутник Ближний зарубежье телеграм-каналы жазды. Россияга каттам Кыргызстандан Өзбекстан менен Түркмөнстандын аймагы аркылуу Түркмөнбашы деңиз портуна чейин, андан ары Каспий деңизи аркылуу өтөт. Бул тууралуу Астрахан облустунун губернатору Игорь Бабушкин билдирди. Ал астрахандык жүк ташуучу компаниялар бул долбоорго катышууга даяр экендигин жазган. Булак Спутник кежи. Польша өзөктү курал жайгаштыруу үчүн НАТОго кайрылууну пландаштырууда.
Польшанын өкмөтү өзүнүн территориясында ядролук куралды жайгаштыруу үчүн АКШга жана НАТОго кайрылууга ниеттенип жатат. Бул тууралуу 30-июнда Польшанын премьер-министри Матеуш Моровицкий Брюссельдеги маалымат жыйынында билдирди. Орусия Беларуста тактикалык өзөктүк куралды жайгаштырууга ниеттенип жаткандыгына байланыштуу биз НАТОнун бүткүл блогун өзөктүк куралды бөлүшүү программасына катышууну суранабыз, деди ал. Варшава АКШнын өзөктүк куралын өз аймагында жайгаштырууга кызыктар, бирок акыркы чечим АКШ менен НАТОго жараша болот, деди Моровицкий. Nuclear Sharing НАТОнун концепциясы ал альянстын өзөктүк куралы жок өлкөлөрүнө өзөктүк куралды пландаштырууга жана жеткирүүгө катышууга мүмкүндүк берет. Булак Назар News KG. Европа биримдик Швециядагы курандын өрттөлүшүн айыптады. Европа биримдиги Швецияда курандын өрттөлүшүн айыптап, бирок сөз эркиндигин коргой турганын билдирди. Бул тууралуу 1-июлда Евро биримдиктин сайтында маалымдалды. Бул акт эч кандай түрдө Евро биримдиктин көз карашын чагылдырбайт, Куранды же башка китепти өрттөө, кемсинтүү, сыйлабастык жана ачык чагымчылдык, расизмдин, ксенофобиясынын жана ага байланыштуу сабырсыздыктын көрүнүштөрүнө Европада орун жок. Билдирүүдө мындай жорок мусулмандардын Курман-айт майрамы күнү жасалганы, бул иш-аракетти ого бетер акарат кылганы баса белгиленген. Буга чейин 29-июнда Ирак бийликтери Швециядан Куранды өрттөгөн ирактык эмигранттарды соттош үчүн экстрадициялоону талап кылган. Китепти өрттөө акциясы 28-июнда Стокгольмдогу мечитте мусулмандардын негизги майрамынын биринчи күнүндө өткөн. Кийинчерээк буга макулдукту Швециянын полициясы бергени белгилүү болгон. Булак Назар News KG.